Менин оюмча бул жерде кеп демократия менен сөз эркиндигинде эмес, бул жерде кызыкчылык кагылышында деп ойлоймун. Анткени Нарматованын максатында баягы Цель Нарматовой – это не развитие и рост Кыргызстана и его народа, а именно развитие и обогащение своей семьи. И очевидно, что именно свободные и независимые СМИ являются препятствием на пути к обогащению ее семьи. кандайдыр бир ушу жемкорлорго тоскоолдук жаратып атканы бул эч талашсыз. Менин оюмча Нарматовада принцип жана мораль жок да. У Нарматовой нет принципов и морали. Она хочет разбогатеть так, чтобы не нести за это ответственность, чтобы ее никто за это не ругал, не копал и не трогал. Она хочет иметь невообразимое богатство. Ага эч ким тийишпесе, аны эч ким ашкерелебесе деп жоопкерчиликсиз жашоо менен жашап, ошол эле учурда баягы ойго сыйгыс, ойго келбес байлыктардын ээси болгусу келет деп ойлоймун да. Эми Надира Нарматова бул ким? Бул баягы типичная Надира Нарматова – это рядовая комсомолка. Как говорил Чингиз Айтматов в своих повестях, манкурт. Чингиз Айтматов айтып кетмекчи, манкурт. Көлбаев баягы мыйзамда ууру болуп эсептелингендиктен ал өз колу менен кандайдыр бир кылмыштарды жасаган деп айта албайм, бирок ошол кылмыштарды делегировать этип тургандай. По моему мнению, несмотря на то, что Көлбаев считается вором в законе, он не совершал преступления именно своими руками. Он управлял преступления от коррупции и даже совершал убийства, но уже другими руками. То же самое можно сказать и про Матраимова и Атазова или других представителей муфтиата. Но фактов об этом, к сожалению, нет. На мой взгляд, Матраимов распространял свои корни и влияние на всех религиозных деятелей Кыргызстана. Он не совершал преступления и не убивал, но совершал эти преступления он руками других людей. Өзү киши өлтүргөн эмес, бирок ошол нерселерди бирөөнүн колу менен жасаган. Өзү коррупция, жемкорлук кылган эмес, бирок Матраимов, Атазов жана башка Нарматова сыяктуу саясатчылардын колу менен ошол кылмыштарды жасаган. Сен коррупцияны жеңгиң келсе, анда перспектива түз. Если вы хотите победить коррупцию, то нужно построить перспективы, потому что будущее государства зависит от молодежи. Если молодые люди от 16 до 35 лет, то не имеют работы, либо образования, либо государство не дает возможности стать грамотными, то как можно говорить об искоренении коррупции? Чтобы бороться с коррупцией, нужно построить перспективы, дать возможность людям получить образование. Түзүлбөсө анан кайсыл коррупция жоюлат? Коррупция кайрадан күчөйт. Эгер коррупцияны жоём десе, криминал менен күрөшөм десе, бийлик алгач молодежьго жана элге кандайдыр бир условияларды түзүп бериш керек да. Акылбек Жапаров бул саясатчы эмес. Акылбек Жапаров финансист. Акылбек Жапаров, он не политик, финансист или экономист. Он всего лишь политический лоббист. Несмотря какое бы правительство ни прошло во власть, Жапаров всегда защищал их коррумпированную политику. Я признаю в нем прекрасного организатора, умеющего клеветать, дискриминировать, преследовать, угнетать, притеснять и порочить любое гражданское общество, журналистов и активистов. Это в моем личном мнении. Жанакындай эл көзүнө жаман аттуу көргөзгөнгө жакшы стратегиялар түзгөн, мыкты билген жана ошондой эле ошондой иштерди мыкты жасай алган уюштуруучу деп катары эле таанымакмын да. Бул менин жеке оюм. Акылбек Жапаров сөзсүз түрдө отставкага кетиш керек. Акылбек Жапаров, несомненно, должен уйти в отставку. Я не могу сказать, что он образованный, грамотный или патриотичный. У Жапарова, как и у Нарматовой, нет морали или принципов, и даже чести. Эти люди не то что народ, они себя не уважают, потому что каждый уважающий себя человек всегда смотрит вперед. Он создает будущее и историю, не ставит под сомнение свою честь или достоинство. А у таких людей на уме лишь одно – это деньги, нежели честь или достоинство. Урматтан кадыр барктан мурун дагы буларга акча кызык, мындайча айтканда кара урсак.